Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 16 сентябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Фургаттын центринен сатыла турган үй тууралуу маалымат бермекчимин. Жери кенен экен. Суу, свет деле бар. Бул жерге келиш үчүн сиздер Фургаттын круговойунан Т-ны көздөй бул жака 300 метр түз жүргөнүңүздөрдө мына ушундай жолдун боюнда оң тарапта Ашу деген маркетти көрөсүздөр, туугандар. Ошол маркеттин жанындагы мына ушул көчөгө кирип, 100 метр жүрүп, сол тараптагы экинчи көчөгө кирсеңиздер эле сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Бул жака бир аз эле жүрсөңүздөр, Т болуп калат, билесиздер, а? Ушул көчөнүн мындай орто тарабында, сол тарапта сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Мына, туугандар, бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Жакшы жери, жери 10 соток, өтө кеңири, кызыл китеби бар, документи так. Анан условияларына келе турган болсок, таза суу бар, свет бар. Керек болсо, мына столбаларына деле прожекторлор орнотулган экен. Чек арасы ушул жерден башталат, анан үйдүн бурчуна чейин болуп калат экен. Үй деле мына границага салынган, үйдүн артында бир аз эле место үй ээси кошунакысы деп калтырыптыр. Төрт тарабы тосулган, ал жакта воротанын местосы бар. Кийин каалагандай ворота алып, орнотуп алып, кирип жашай бересиздер, туугандар. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү, туугандар. Мына, туугандар, бул үйдүн ичкерки тараптан көрүнүшү. Караңыздар, сонун экен. Туугандар, эң негизгиси жери 10 соток. Эки чек, мындай айтканда, ушуну жакшылап эске алып коюңуздар, кийин кеңири жашай бересиздер. Өтө кеңири экен. Мага жакты. Анан, туугандар, бул жактан кыска нуска эле маалымат берип коюп атам. Кимиңиздер кийин үйгө кызыккан болсоңуздар, келип ээси менен сүйлөшүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Фуркаттын центрине пешком эле барып келе бересиздер, шаарга 5 минутада жетип каласыздар. Негизинен жайгашкан жери көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Анан, туугандар, мына жакта чоң эки кабаттуу үйү жайгашкан, бышкан кирпич менен тургузулган, сейсмопояс колонналар орнотулган. Жакшы жери, биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосуна монолит плита ташталган. Крышалары жабылган, ушундай электромонтажы деле бүткөн экен. А бул жакта болсо времянкасы плюс подвалы бар. Подвалына мына оң тараптагы эшик менен кийин кирип чыгып турсаңыздар болот. Бул времянкасын, анан эки кабаттуу үйүн кошкондо жалпысынан 12 комната чыгат экен. Таза 12 комната. Санузел, холл, кухняны кошпогондо. Сиздерге деле плюс болот, пустой болуп турат. Каалагандай кылып чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша кийин жайланышып аласыздар, каалагандай кылып. Мына ушундай, туугандар. Азыр мына кыштар менен тосуп коюптур, ошол себептен мен мына сырт тараптан эле туруп маалымат берип атам. Туура түшүнөсүздөр. Эми кимиңиздерге кызык болсо, кимиңиздерге үй жаккан болсо, келип өзүңүздөр маалымат алып кетесиздер. Ушундай, туугандар. Так, дагы кандай маалымат берсем? Мына караңыздар, сонун болуп турат. Үйдүн артында 1 метр место чек ара деп, мындай кошунаксы деп калтырылган, туугандар. Эми сатылуучу ушул үйдүн сиздерге баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 120 000 долларга бааланды. Анан жакшы кеми бар деп атат. Өзүңүздөр деле билесиздер, айткан баасында эч ким сатпайт, түшүрүп берет. Анан обмен жолдорун сурабапмын. Квартираңыздар же жеңил автоунааңыздар болсо, чалып ээси менен сүйлөшүп көрөсүздөр. 120 000 доллар, туугандар. Так, эми бир 110го берет же 100гө берет, же жакшы сурап көрсөңүздөр, 90го берет. Эми ал жагын билбейм мен. Чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, туугандар. Ушундай сонун жерде жайгашкан сатылуучу жери кенен болгон үйдү колдон чыгарбаңыздар.